Сот отурумдарында санариптик технологияларды колдонуу мүмкүн болуп калды. Эми күбөлөр, эксперттер жада калса шектүү дагы видео байланыш аркылуу суракка алынат. Азырынча видео конференция менен байланышуу үчүн тийиштүү жабдыктар менен Жогорку жана Бишкек шаардык соту, ошондой эле бардык облустук соттор жабдылган. Бул системага өлкөнүн бардык сотторун бийлик үстүздөгү жылдын соңуна чейин туташтырууну убадалоодо. Система андан тышкары убакыт кайсы күн жана кайсыл судебный состав болушун деле автоматик түрдө өзү далилдейт. Мындан тышкары санариптик технологиялар бардык сот отурумдарынын жүрүшүн аудио жана видео форматында жазып алууга мүмкүнчүлүк берет. Материалдар 2 ай сакталат жана ар бир жаран үчүн жеткиликтүү. Бүгүнкү күндө камералар 21 соттун 86 сот залында бар. Жалпы баарын алат зал болгон. Экинчиси болсо судьяларды, үчүнчүсү болсо мисалы катчынын ордун, төртүнчүсү болсо баягы соттук отурумдун катышуучулары көрө алабыз. Соттук система, укук коргоо системаны санариптештирүү эң биринчи максат кыргызстандын. Эң биринчиден соттук система элге, кыргыз элине ачык биринчиден кылуу. Экинчиден деген ушул санариптик системаны эң биринчиден экинчиден деген видео фиксация боюнча, аудио фиксация боюнча маалымат бардык аудио видео фиксация боюнча маалымат центральный хранилище сотто сакталат. Ал маалымат менен кыргыз республиканын жараны болобу же кыргыз четтен келген жаран болобу таанышканга мүмкүнчүлүк болот. Экинчиден, үчүнчүдөн деген ушул санап система деген мамлекеттик органдар менен кыз байланышта болобуз. Сот тутумунун ачыктыгын камсыздоо жана аны санариптештирүү үчүн IT адистери атайын автоматташтырылган маалымат системасын иштеп чыгышкан. Мындай программанын сот өндүрүшүндө колдонулушу сотко арыз түшкөндөн баштап чечим чыкканга чейин жада калса кайра даттануу процесстерин автоматташтырды. Ошондой эле Фемида өкүлдөрүнүн арасында эркин документ жүгүртүүгө шарт түзүлдү. Бардык документтер сканировать этилет, аны экспорт кылып туруп электронный делага өткөрөбүз. Автоматташтырылган системаны орнотууну жана аны техникалык жактан колдоону жеке компания колго алган. Анын адистери 245 судьяны жана аппараттын 507 кызматкерин окутуулардан өткөрдү. Эгерде кандайдыр бир олуттуу техникалык мүмкүнчүлүктөр пайда болсо, аны IT адистери жөнгө салат. Самое сложное в итоге даже не внедрить. Бул системаны ишке киргизүү татаал эмес. Эң түйшүктүүсү анын туруктуу ишин камсыздоо. Иш үзгүлтүксүз болуш үчүн Адилет сот мекемеси бардык техникалык жумушту борборлоштурулган система аркылуу башкарып турат. Мындан тышкары, азыр республика боюнча мобилдик топтор ишке кирүүдө. Тагыраагы кайсы бир проблеманы аныктаса, мобилдик топтор техникалык көйгөйлөрдү чечет. Менимче мындай топтор жыл соңуна чейин толугу менен түзүлүп бүтөт. На данный момент формирование мобильных групп ведется. Ошондой эле жергиликтүү соттордун сот отурумдары менен сот актыларынын адистешкен сайты иштелип чыккан. Акт чекит, сот чекит, KG дареги аркылуу каалаган киши кайсы бир иштин макамы тууралуу жана соттук актылар жөнүндө маалымат ала алат. Чынара Нурсейитова, Эрмек Райымбеков, New TV.